Салам, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар болсо, ушул 300 кубтук май менен, бензин менен жүрө турган муравейлер, самосвал нускасы, артты кош дөңгөлөк чыккан. Ошо суроо талаптар күчтүү болуп аткан дары, достор. Мына көрүп атканыңыздардай, бунда кош самосвал чыгат, достор. Көрүп атканыңар кош самосвалдик, бензин менен жүрө турган 300, мына 300 кубтук, мындан жогору 350 кубтуктар дагы бар. Булардын ошол ат күчүнө карата, анан кийин арткы кузовдун могу бир катар, мындан башка эки катарлыктар да бар, эгиз чыга турган мындай, ошого каратат. Анан бунунун ички көрүнүшү мына электе. Мына бул кош самосвали, дөңгөлөк, кош дөңгөлөк. Көрүп атканыңыздардай, мына жердеги мына бул неменин майы, мына бул көтөргөн цилиндрдин майы болот. Мына жердеги арткы коробканыкы, мотордон чыкканы ушундай. Мына бул 350, мына 350лүк, мына бул болсо 300дүк, 300 кубтук. Мына ушундай бензин менен жүргөн үч дөңгөлөктүү муравейлер керек болсо, байланышсаңар болот, достор. Заводдон оптом баасына чыгарып беребиз. Бул темирдин калыңдыгы дагы аябагандай калың, жакшы чыккан. Берки электро муравейдикинен оор, калың чыгат, салмагы дагы андан оор чыгат. Ошого цена тараптан да жогору турат. Эгер кимге ушундай бензин менен жүргөн үч дөңгөлөктүү, арты кош дөңгөлөк жана кош муз чыга тургандар дагы бар, керек болсо, байланышыңыздар, достор.